Жалал Абад шаарынын тургуну, 10 баланын энеси Тамара Калбердиева баатыр энелерди сыйлоо аземине 10 жылдан бери келип, ак батасын берип кетет. Бул жылы да каарманыбыз өзгөчө майрамдык маанайда келген. Биз ушу баатыр энелер баардыгыбыз пата менен эл көгөрөт, жамгыр менен жер көгөрөт дегендей, пата бергени келип атабыз. Кудайга шүгүр, жылыштар өтө жакшы. Кудай баштарын, алтын баштары таштан жаралсын, өмүрлөрү узун болсун, ырыс кешиктүү болсун, бактылуу болсун. Кыргыз элим деп жүрүшөбү, кыргыз эли баардыгы колдойт. УКМК төрагасы Камчыбек Ташиевдин уулу Таймураз Ташиев бүгүн 8-март аялдардын эл аралык күнүнө карата 600 баатыр энени сыйлады. Иш чарага Сузак районунан жана Жалал Абад шаарынан энелер чакырылган. Бейиши таманында катылган энелерге салт болуп калган ак жоолуктар салынып, баалуу белектер берилди. Саламатсыздарбы, урматтуу апалар, энелер! Бүгүнкү майрамыңыздар менен өз атымдан жана атам атынан 8-март майрамы менен куттуктайм. Ар дайым бар болуңуздар, ден соолукта болуңуздар, аман болуңуздар. Келген баатыр энелер бул майрамды чыдамсыздык менен күтүшкөнүн жашырышпайт. Жыл сайын өзгөчө шаң тартууланып, апалардын маанайлары көтөрүлөт. Рахмат, Камчынын баласыга ушунчалык. Камчы мурун бизди сыйлады. Эми Кудайга шүгүр, баласын өттү, баласы сыйлап атат. Рахмат, өмүрү узак, дени таза болсун. Жакшы балдардан болуп, небере чебере көрсүн. Камчыям өмүрү узак, дени таза болсун. Ташиев 30 жылдан бери энелерге чай берип жүргөн. Рахмат. Иштерине ийгилик болсун. Эми ошол Ташиев Камчынын баласы Таймураз. Ушул балабызга дагы Кудайым ден соолук берсин, узун өмүр берсин, бакубат жашоо берсин. Ушинтип бала атасын тартат деген туура. Мынантип атанын жолун жолдоп, ушундай сонун ресторандарга энелерден пата алып чай берип атат. Майрамды куттуктап биз менен. Рахмат. Камчы балабыз эми Кудай баардык ата энени дайым жылыга сыйлаганы үчүн биз ыраазыбыз ага. Мына эми балдарына өткөрүп берди, балдары дагы 2 жылдан бери балдары өткөрүп берип атат. Апа деп ар бириңерди өпкүм келет. Апа деп ар бириңерге жакшы сөз айткым келет. Себеби сиздер дагы, менин апам дагы сиздерге окшоп баатыр эне эле. Бул иш чараны УКМК төрагасы Камчыбек Ташиев тарабынан 30 жылдан бери өткөрүлүп келет. Эскерте кетсек, 2 жыл мурда баатыр энелерге сый көрсөтүү демилгесин уулдарына өткөрүп берген. Мындан ары мен ушул баатыр энелердин майрамын өзүмдүн балдарымда өткүзүп беремин. Балдарым мындан ары ушуну өткүзүшөт. Камчыбек уулубуз 30 жылдан бери энелердин батасын алып, элдердин ыраазычылыгын, энелердин ыраазычылыгын алып, ушундай жакшы сый урматты көрсөтүп атат. Ылайым эле ушул сый урматка чоң-чоң ыраазыбыз. Камчыбектей уулду миңдин бири деп ойлойбуз да, бир 1000 баланын ичинен бир гана ушундай бала чыгат. Ылайым эле биздин Кыргызстанда ушундай эли жери үчүн көкүрөгүн тоскон, жан дили менен аракет кылып, кызмат кылган Камчыбектей уулдар көбөйө берсин. Ушу Ташиев Камчыбектин өмүрүгө барака берсин. Не тилесе тилегенине жетсин, кошкону менен кошо арысын, кошо карысын. Ишине ийгиликтүү болуп, иши уланып, мындан бияка дагы иши өркүндөй берсин. Бүткүл эл журтуна пайдасы тийген, бала чакасы менен, урпагы менен, зурияты менен баардыгына бекем иман, тунук акыл, эки дүйнөнүн бактылуулугун берсин балам. Амин. Омулдар узун, ыркылар уктун, өссүн. Баатыр энелердин урматына сый тамак тартылып, жылдыздардын аткаруусунда оонду ырлар жаңырды. Бул иш чаранын максаты энелердин коомдогу ордун жогорулатып, аларга келечек муундун сый урматын арттыруу. Айбек Исабеков, Аскар Маматисаков, Замирбек Тойчубаев, Регион.